Тартип комиссиясы жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиеваны жоопко тартууга макулдугун берди. Аны кызматтан четтетүү сунушу президентке жөнөтүлдү. Аксыда арактан уланып 6 адам каза болду. Айылдык кеңешке талапкерлигин койгон аял чай бергенден кийин көп кишинин абалын ачарлаган. Башкалар таттуу уйкуда жатканда талыкпай эмгектенгендер үчүн жагымдуу жаңылык. Тазалык ишканасынын кызматкерлеринин айлыгы 40% көтөрүлдү. 5 март Ак Калпак күнү. Бишкекте эртеңки майрамды утурлай салтанаттуу иш-чара өткөрүлүп, борбордук аянт шанга бөлөндү. Саламатсыздарбы? НТС телеканалында жаңылыктардын толукталган чыгарылышы, аны мен Мирзат Муканов алып барам. Жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиеваны кылмыш жоопкерчилигине тартууга жол ачылды. Бүгүн тартип комиссиясы буга макулдугун берип, аны кызматтан убактылуу четтетүү сунушу президентке жөнөтүлдү. УКМК жергиликтүү соттолборун ишке ашырууда коррупциялык схема аныкталганын, мунун айынан өлкөгө 1 200 000 сом зыян келтирилгенин маалымдады. Атайын кызмат бул ишке Гүлбара Калиеванын тиешеси бар деп эсептейт. Бул иш боюнча өлкөнүн башкы судьясы кол тийбестигине таянып декабрдан бери суракка барбай жүргөн. Кененирээк кийинки материалда. Жогорку соттун судьясы Гүлбара Калиеваны жоопкерчиликке тартуу боюнча башкы прокуратуранын сунушун кароо үчүн соттор кеңешинин алдындагы тартип комиссиясынын мүчөлөрү бүгүн экинчи жолу жыйынга чогулушту. Отурумга жогорку соттун төрайымы өзү келген жок. Анын өкүлдөрү Гүлбара Калиева ооруп жатканы тууралуу дарыгерлердин маалым катын алып келишкен. Бул жолу да төрайым ден соолугуна байланыштуу бара албай калганын, өзү жок жыйынды өткөрбөй кое турууну өтүнүп арызын жөнөткөн. Буга чейин 5 январда да жогорку соттун судьясы Гүлбара Калиева ушундай эле өтүнүч келтирип жыйын белгисиз мөөнөткө жылдырылган эле. Анда бул чечимге атайын кызматтын жана башкы прокуратуранын өкүлдөрү каршы болушкан эмес. Бирок бул жолу алар иш создуктурулуп жатканын айтып, айыпталуучу жок эле чечим кабыл алууга мыйзам толук жол берерин белгилешти. Биринчи жолу биз каршылык кылган жокпуз. Айыпталуучунун абалын түшүнүү менен карадык. Мыйзамга ылайык башкы прокурор Курманкул Зулушевдин өтүнүчүн токтоосуз кароону сунуштайбыз. Башкы прокуратуранын сунушун тартип комиссиясынын мүчөлөрү жабык эшик артында карап Гүлбара Калиевасыз эле жыйынды баштоону туура көрүштү. 24 декабрда УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиева кылмышка шектелип жатканын маалымат жыйынында билдирген эле. Башкы чекист жогорку сотто жергиликтүү сот автоматташтырылган маалыматтык системасын ишке ашыруу боюнча коррупциялык схема аныкталганын, ага төрайымы Гүлбара Калиеванын тиешеси бар экенин кабарлаган. Эгер тартип комиссиясы макулдугун берсе, ал камак алынарында айткан. Кечээ эле атайын кызмат кылмышка шектелип жаткан жогорку соттун төрайымы тартип комиссиясынын ишине тоскоол болуп Гүлбара Калиеваны жоопко тартуу маселесинин каралышын кечиңдетип жатканын билдирген эле. Мыйзамга ылайык соттор кол тийбестикке ээ. Андыктан тартип комиссиясынын уруксаты жок фемида өкүлдөрүн тинтүүгө, камакка алууга болбойт. Перечислялись в рамках двух заключенных фиктивных договоров. Бул иш боюнча тартип комиссиясына маалымат берген УКМКнын тергөөчүсү Замирбек Субаналиев жергиликтүү сот долбоорун ишке ашыруудагы жемкорлуктун айынан өлкөгө 1 211 000 сом зыян келтиргенин маалымдады. Аны далилдеген бардык бухгалтердик документтер бар экен. Анын негизинде жогорку соттун төрайымы коррупция беренеси боюнча шектелип жатканын эске салды. У нас в ходе следствия проведены. Каражат 2 жасалма келишимдин негизинде которулган. Тергөөнүн жүрүшүндө биз тиешелүү иш-чараларды жүргүздүк. Суракка алынган адамдар көйлөр бар. Анын негизинде Гүлбара Калиева жергиликтүү сот системасынын иштеп чыгуудан маселелерди түздөн түз көзөмөлдөп турганы аныкталган. Ошондой эле жогорку соттун сот департаментинин алдындагы Адилет сот маалыматтык технологиялар мекемесинин кызмат адамдарына мыйзамсыз көрсөтмөлөрдү берген. Мындан сырткары жергиликтүү сот автоматташтырылган системаны ишке ашырган жеке компания үчүн бул жакка киргизилген маалыматтар базасы жеткиликтүү болгон. Мунун айынан мамлекеттик коопсуздукка коркунуч жаралган. Мындан башка дагы фактылар көрсөтүлдү. Маалыматтардын сыртка чыгып кетүү коркунучу болгон. IT компания буга чейин пайдаланууга берилген маалымат базасына кире алган. Ал жакта мамлекеттик каттоо кызматындагы жарандардын купуя мүнөздөгү жеке маалыматтары бар. Башкача айтканда жеке уюмга жана башкаларга маалымат алып берүүчү мүмкүнчүлүгүн берген шарттар түзүлгөн. Там персональные данные граждан имеются.
Отурумдун жыйынтыгы менен тартип комиссиясы жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиеваны кылмыш жообуна тартууга макулдугун берди. Ошондой эле аны кызматтан убактылуу четтетүүнү президент Садыр Жапаровго сунуштай турган болду. Дать согласие на привлечение к уголовной ответственности председателя Верховного суда Кыргызской Республики Калиева Гульбара Утюрмы по признаку преступления предусмотренной статьей 319 части 1 Уголовного кодекса Кыргызской Республики. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети декабрда жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиева атайын кызматка 2 жолу күйөө катары чакырылганын билдирген эле, бирок ал 2 жолу тең келбей койгону айтылган. Ал эми Гүлбара Калиева жогорку сотту санарипке өткөрүү долбоорун Европа биримдиги ишке ашыргандыктан өзүнүн тиешеси жок экенин айтып келет. Жогорку соттун төрайымынын өзү менен байланышууга мүмкүн болгон жок. Ал эми басма сөз кызматы аркылуу жарыялаган билдирүүсүндө тартип комиссиясынын бүтүмүн мыйзамсыз деп эсептерин айткан. Мени кылмыш жообуна тартууга макулдук берүү чечими мыйзамсыз. Анткени медициналык маалымат жана маселени менин катышуумсуз кароо тууралуу арыз бергенме карабай жыйын өттү. Мыйзамда кароо мөөнөтү 4 ай болгонуна карабай чечимден шашылыш чыгарылганы түшүнүксүз. Мындай кадамдар мыйзамга каршы келет. Жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиева бир эле коррупция эмес, кызмат абалынан кайнаттык менен пайдалануу беренеси боюнча да айыпталууда. УКМКдан билдиришкендей, өлкөнүн башкы судьясы менен Бишкектин Свердлов райондук сотунун мурдагы төрагасына карата сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Маалыматка караганда, Калиева райондук соттун мурдагы төрагасынын жараяндардын бириндеги мыйзамсыз аракеттерин жаап жашырган деп шек саналууда. Атайын кызмат судья кесиптештерине компромат чогултуп тартылган видеолорду интернетке жарыялаган деп айыпталып келет. Рахат Жаныбекова, Чолпон Жээнбекова, Дастан Жакшылыков, НТС. Бир нече кафе, ресторандар, көп кабаттуу үйлөр жана ишканалар. Кечээ мыйзамсыз байууга шектелип кармалган ишкер Жалил Атамбаевке дагы башка беренелер боюнча айып тагылышы мүмкүн. УКМК милициянын отставкадагы полковнигине карата бир нече кылмыш иши козголуп тергелип жатканын гана айтып, бирок аларды азырынча ачыктай элек. Айрымбулактар салык төлөөдөн качуу, мыйзамсыз айланган акчаларды адалдаштыруу сымал беренелер болушу толук мүмкүн дешүүдө. Убагында милиционер болуп иштеген адам сан жеткис байлыкты кантип топтогон? Теманы Акмарал Сабатар улантат. Милициянын отставкадагы полковниги Жалил Атамбаев кече мыйзамсыз байууга шектелип кармалды. УКМКнын маалыматына караганда Атамбаевка карата бир нече кылмыш иши козголуп тергелүүдө. Дагы кайсы беренелер экени расмий билдирүүдө ачыкталган эмес. Бирок буга чейин чыккан айрым маалыматтарга караганда алар салык төлөөдөн качуу, кызмат абалынан кыянат пайдалануу жана мыйзамсыз айланган акчаларды адалдаштыруу беренелери болушу мүмкүн. Бирок эң негизгигине мамлекеттик кызматта турганда мыйзамсыз байыган деп коюлуп жатыптыр. Тергөө иштеринин жүрүшүндө ички иштер органдарынын кызматкери болуп саналган Жалил Атамбаев олуттуу финансылык ресурстарга ээ болуп, кымбат баалуу кыймылсыз мүлктү өзүнүн жакын туугандарынын атына каттатылган. Бул сапар атайын кызмат Жалил Атамбаевка таандык делген байлыктардын сүрөттөрүн жарыялаган жок. Бирок маалыматтарга караганда Ош аймагында ага жана анын жакындарына таандык делген дүйнө мүлктөрдүн тизмеси бир кыйла узун. Алар ресторан, кафелер, көп кабаттуу үйлөр жана ишканалар. Эске салсак, 2019 жылы азаттыктын салыктан буйтаган ишкерлер деген журналисттик иликтөөсү жарыяланып, анда мурдагы тартип сакчысы кийинчерээк белгилүү ишкерге айланган Жалил Атамбаевдин аты аталган. Анда ага жана анын жакындарына таандык компаниялар 40 миллион сом салыкты жашырганы белгиленген. Атүгүл бул үчүн ишкер журналист Ыдырыс Исаковду сотко берип, бирок коомчулуктун катуу нааразычылыгынан кийин арызын кайтарып алууга аргасыз болгон. Жалил Атамбаевдин бир эле ЖБКстрой деген фирмасы менин эсебим боюнча 135 миллион салыкты төлөбөй отурат. Ошол ЖБКстрой деп аталган фирмасы чала бүтүрүп, ошо Шивастан таштап койгон үйүндө 3 жылдан бери суукта кадимки карапайым кыргыздын адамдары ошо жерде жашап атышат. Бул үчүн дагы кимдир бирөөлөр жооп бериш керек. Анын бир тууган агасына катталган, Адил Атамбаевка катталган. Токпай курулуш деген фирмасы салыкка жаралгандан баштап жабылганга чейин бир тыйын төлөгөн эмес. Ал өзүнүн баасын алыш керек. ППА деген фирмасы мына эмеде араванда 2012 жылдан бери алган тендерин, утуп алган тендерин 2012 жылдан бери 8 жылдан бери бүтүрбөй кармап келаткан. Анын акчасы каяка жумшалган? Ошончо жылдан бери акчаны кайсыл бизнесине оборотко салып берген, аны бир кудай билет. Бир нече миллион сомдук көмүрдү уурдап сатып бергендиги боюнча кылмыш иши козголгон. Адашпасам бир 40-50 миллион сомдук. Ал үчүн болгону 2000 сом айып төлөп кутулуп кеткен. Мына ошол кылмыштар кайрадан каралабы, кайрадан ачылабы, ошолорго баа берилеби деген суроо турат. Ошондуктан Жалил Атамбаевдин жана ага болушкан, анын ишине көз жумган соттор, көзөмөл органдары толук өзүнүн жазасын өзүнүн юридикалык баасына алыш керек.
Андан бери Жалил Атамбаевтин аты чыкпай келип, былтыр декабрда баласын үйлөндүрүп, дүңгүрөтө той бергени маалым болду. Эпидемиологиялык чектөөлөргө карабастан анын тоюна миңге чукул адам катышкан. Коноктордун арасында Ош шаарынын мурдагы мэри Мелис Мырзакматовту, учурдагы калаа башчысы Талай Сарыбашевти, Жогорку кеңештин депутаттары Аида Касымалиева, Алтынбек Сулайманов, Азамат Арапбаев, Искендер Матраимов, Даниэр Төрөнов жана Кыргызстандын Өзбекстандагы элчиси Ибрайым Жунусовту да көрүүгө болот. Элдин катуу нааразычылыгынан кийин УКМК бул боюнча кызматтык иликтөө баштаган. Көрсө Атамбаевтин баласы УКМКнын кызматкери экен. Ал көп киши катышкан шаан шөкөт үчүн сөгүш алса, Жалил Атамбаев айып төлөп кутулган. Бул көрүнүш атайын кызматтын төрагасы Камчыбек Ташиевти да катуу ачуулантан болчу. Коомубузда моундай пандемия басып турганда, элдердин жашоосу кыйын болуп турганда, суук болуп көчөдө моунтип баардыгы ушундай болуп турган маалда Жалил Атамбаев эмне кылып атат? Миңдеген адамдар топтоп той берип атат. Биз ойлойбуз, бул элдин коомчулуктун бетине түкүргөндүк болот. Так, эгер ошо адамдын байлыгы болсо, адамдын көп имуществосу болсо, башкасы болсо, берсин элге, мамлекетке берсин. Мына той кылып, тоюнда 3-4 жанагы машинаны призге коюп, бул деген өтө мындай элди тоготпогондук болуп эсептелет. Мунан ары андай болбойт. Андай допуска жетпейбиз. Ошентип аткаминер болуп турганда мыйзамсыз иштерге барган деп шектелип кармалган мурдагы аткаминерлердин тизмеси улам узарып барууда. Буга чейин Куанчбек Жумалиев коррупцияга шектелип кармалса, Райымбек Матраимов кылмыштуу кирешелерди адалдаштырууга байланыштуу айыпталган. Бирок жакында эле ал экөө тең саламаттыгынан улам жеке бейтапканаларда жатканы белгилүү болду. Мисалы, Матраимов күнүгө 3,5 000 сомдон 7 000 сомго чейин акча төлөгөн жеке ооруканада дарыланууда. Бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимов мына бул артыбыздагы жеке клиникалардын биринде дарыланууда. Бул мекеме жүрөк кан тамыр ооруларын дарылай турган эң кымбат жайлардын бири болуп эсептелет. Матраимов буга чейин кан басымы кескин көтөрүлүп, бейтапканага которулганы тууралуу расмий маалымат чыккан. Бирок ал эмне үчүн мамлекеттик эмес жеке клиникага да дарыланып жатканы тууралуу маалымат берүүдөн УКМК баш тартууда. Жеке клиникада өзгөчө макамдуу бейтаптары тууралуу маалымат берүүдөн баш тартышты. Бирок байкаганыбызга караганда кире бериште кулактарына атайын байланыш жабдыктары тагылган чымыр денелүү балдар эртеден кечке отурушат. Биздин журналист экенибизди уккандан кийин телефонго сүрөткө да видеого да тартып жатышты. Атүгүл алардын бири акырын унаага чейин ээрчип чыгып андан соң гана кетти. Алар атайын кызмат тарабынан коюлган конвойлорбу же таасирдүү адамдардын жеке жан сакчыларыбы белгисиз. Ал эми Куанычбек Жумалиев кайсы ооруканада, мамлекеттикпи же жеке менчикпи кабарлана элек. Акмарал Сабатар, Эрлан Кемелбеков, НТС. Аксыда арактан уланып каза болгондордун саны 6га жетти. 3 аял киши, көз жумгандардын жашы 50-60 тегерегинде экени маалым болду. Алар Кара Суу айыл аймагынын Ирбулун участкасынын жана Гизарт чарба айылдарынын тургундары. Жалал Абад областык милициясынан билдиришкенде 2 мартта Кара Жыгач айыл аймагындагы ашканада 19 адам чогулган. Аларды айылдык кеңешке талапкерлигин коюп жаткан аял 23 февраль жана 8 мартка карата майрамдатуу үчүн туугандарын чакырып коноктогон деген маалыматтар бар. Бейтаптардын айтымында кафеде салат, бешбармак жана сууга аралаштырылган спирт ичимдигин ичишкен. Эртеси түнгө маал отурушка барган 6 адам айылдык ооруканага жеткирилип, биринчи жардам көрсөтүлгөн. Бирок абалдары оор болгондуктан жолдомо менен Аксы аймактык ооруканасына жөнөтүлгөн. Тилекке каршы 3 жолдо, калган 3 ооруканага келген соң каза болушкан. Учурда массалык уулануу боюнча эпидемиологиялык тергөө башталып, алар менен чогуу тамактанган башка адамдарды аныктоо иши жүргүзүлүүдө. Бишкекте пара алып жаткан 2 милиционер кармалды. Кылмышка шектүүлөр Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын ыкчам кызматкерлери экени белгилүү болду. Финполициядан билдиришкенде колго түшүрүлгөн тартип сакчылар калаа тургунунан кылмыш ишин токтотуу үчүн опузалап 100 000 сом талап кылышкан. Маалым болгондой, милиция кызматкерлери 2 мартта жабыркаган адамдан акчанын бир бөлүгүн, тагыраагы 75 000 сомун алышкан. Калган 25 000 сомду алып жаткан жеринен экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматы менен ички иштер министрлигинин ички иликтөө кызматынын кылтагына илинген. Текшерүү учурунда кармалгандардын биринин унаасынан чет элдик жана жергиликтүү валютадагы акча каражаттары табылган. Колго түшкөн милиционерлер убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Деньги! Камера! Сюда! Третья камера! Все, все! Деньги непрерывно снимай! Все! Все, снимай! Машину убираем! Все, машину убираем! Ошто ири суммадагы жасалма доллар сатып жүргөн жаран кармалды. Атайын операция ички иштер министрлигинин аймактар аралык башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан жүргүзүлгөн.
алгач Ош жана Жалал-Абад областынын аймагында белгисиз адам жасалма доллар сатуу менен алектенүүдө деген ыкчам маалымат түшкөн. Кылмышкерлер 350 долларды жасалма 1000 долларга алмаштырууга аракет кылышканы кабарланат. Ошол замат сатып алуучу катары ыкчам кызматкерлер өздөрү барышат. 3 күн мурда өзгөн районунда жасалма 17500 АКШ долларын накта 5000 долларга сатып алмаштырууга аракет кылган учурунда ушул эле областтын жашоочусу 35 жаштагы жаран колго түшүрүлгөн. Аталган факты боюнча тиешелүү экспертизалар дайындалды. Кыргызстандыктардын Казакстандын чек арасы аркылуу өтүүсү жеңилдеди. Бул тууралуу бүгүн тышкы иштер министри Руслан Казакбаев билдирди. Дипломаттын айтымында эки тараптын макулдашууларынын натыйжасында жеңил унаалардын Казакстан аркылуу Россия жана Кытайга өтүүсү да оңой болуп калат. Руслан Казакбаев бүгүн журналисттерди чогултуп, президент Садыр Жапаровдун Казакстанга жасаган мамлекеттик сапарынын алкагында кандай келишимдерге кол коюлганы тууралуу маалымат берди. Алсак, коңшу өлкө Кыргызстандын коргоо министрлигине радиолокациялык техника жана ок дарыларды берет. Ошондой эле студенттер үчүн гранттык орундар 10 эсеге көбөйтүлөт. Мындан тышкары Казакстан жазгы талаа жумуштары маалында үрөн жана күйүүчү майлоочу май жагынан колдоо көрсөтүү убадасын берген. Эки өлкөнүн президенттери суу, энергетика багытында кызматташуу боюнча да орток пикир таба алышты. Ага ылайык кошуна мамлекет электр энергиясы менен ал эми кыргыз тарап жакынкы 2-3 жылда суугат суу менен камсыз кыла турган болду. Жалпысынан Кыргыз Республикасы менен Казакстан Республикасынын мамлекет башчыларынын ортосундагы эки тараптуу сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө тараптар эки тараптуу күн тартибинин бир катар актуалдуу темаларын кылдаттык менен талкуулашты. Мындан аркыда өз ара аракеттеринин негизги багыттарын аныкташып, регионалдык жана эл аралык түзүмдөрүн алкагындагы диалогду бекемдөө боюнча пикир алмашышты. Ортодогу стратегиялык союздаш жана бир туугандык кошуна мамилелерибизди мындан ары дагы бекемдөө жана арттыруу боюнча көп маселелерди талкууладык. Жүрөк хирургия жана органдарды алмаштыруу илим изилдөө борборуна керектүү жабдыктар алынбаса, бейтаптарга операция жасалбай калуу коркунучу бар. Балдар кардиохирургиясында дагы дем алдыруучу аппараттардын эскилиги эбак жеткен. Операция маалында канды айланткан жабдык дагы иштен чыгып калуу коркунучунда турат. Ал эми жаңысын алууга жана бөлүмдү оңдоп түзөө үчүн мамлекеттен каражат 35 жылдан бери каралбай келет. Кененирээк Рахат Жаныбекованын материалында. Өлкө боюнча тубаса жүрөк кемтиги менен төрөлгөндөргө операция жасаган жалгыз адистештирилген бөлүм жүрөк хирургиясы жана орган алмаштыруу илим изилдөө институтунун алдында жайгашкан. Имарат 1985-жылы салынгандан бери бөлүм бир дагы жолу капиталдык ремонттон өткөн эмес. Абалы өтө начар болгондуктан учурда оңдоого муктаж. Ана муного болсо мына бул биздин жанагы медсестралардын чечине турган жайы. Самиден Шабыралиев тубаса жүрөк кемтиги бөлүмүнүн башчысы. Айтымында өкмөт алардын айлыгын эле берет. Ал эми сынган, талкаланган жерлерин дарыгерлер өз чөнтөгүнөн же демөөрчүлөрдүн эсебинен жамап келет экен. Клизманы деп коет да, сатурниктерде кире берет. Асанын клизма кылат, мына могу жерлерди карагыла, мунугу кафелдер 85-жылы салган союз мулагында кафелдер ушуларчы. Жакын баары түшүп калган. Эми мунун баары уже жарабай калган проводтор, булар жанагы противопожарный, телефондордуку, илгеркилердин баары. Анан мунугу лампалар уже союз мулагындагы лампалар, 85-жылы лампалар коюлган. Ушул булар уже күйбөйт ужечи. Анан могулардын баарын өзүбүз койгонбуз. Бөлүмдүн палаталарынын терезелери гана бир канча жыл мурда алмаштырылган. Ал эми ак халатчандар отурган бөлмөлөрдө жыгач терезелер ошол бойдон турат. Суук киргендиктен скотч менен чаптап коюшкан. Жерде деле ошол окналар момундай терезелери. Жерде кичинекей бала жатат. Скотч менен скотчтоп коюшкан. Анан эми суук кирбесин дейбизби, эмне алабыз анан? Самиден Шабыралиевдин айтымында аталган бөлүмдө жүрөк кемтиги дартынын бардык түрүнө операция жасалат, бирок бөлүмдүн мүмкүнчүлүгү чектелүү, эч кандай шарттар каралган эмес. Бул жакта бир операциялык стол бар, ал эми жандандыруу бөлүмүндө 4 койка коюлган. Бул жетишсиз болгондуктан операция талап кылынган наристелердин бардыгына эле убагында жардам берилбей калган учурлар болгон. Өткөн жылы жандандыруу бөлүмүндө бош орун жоктугунан операциясын күтүп жатып бир бөбөк чарчап калган.
алган. Мындан улам анда иштеген дарыгерлер реанимацияга жок дегенде 8 койка коюп берсе да өкмөттөн суранып келишет. Ошол колду эле ошол ортосунан эки жагынан жаап эле ошону реанимация кылып койгонбуз. Бөлүмгө балдардын өмүрүн сактап калууга көмөктөшө турган көптөгөн жабдыктарды алуу керек. Учурда рентген аппараты да жок. Башкалары болсо эскилиги жетип керектен чыгууда. Булар уже 13 жылдан бери уже 28 жыл болду уже. Мына алгач мына шундайдан 4-тү алганбыз. А канча убакыттан ишенбей? Эми нормальный клиникаларда 5 жыл сайын алмаштырып турат. Азыр эми буларга бузулса запчасть жок, алгач. Буларга запчасть жок, булар уже чыгарылбайт, уже азыр бөлөк жаңы түрлөрү чыгып атат. Азыр эми жок, бизде жетишпейт. Мына үч эле аппарат бар болду. Если буларды эртең могу аппараттан снимать этип улдай жака которсок операция кылабыз. Болбосо операциябыз токтойт. Операция күтүп атып, аппарат жетишпей, бошобой. Чарчап калгандар болот. Былтыр болду, мен быйыл эми, быйыл пока боло элек, эми быйылчы. Ну былтыр болду ошондойчу. Анткени оор проктор бар да. Экстренный операция кыла турган проктор бар. Анан бул жерде оорум жок болсо каяка жазайбыз бизчи? Ооруканага операция учурунда эң зарыл деп эсептелген кан айланууну жасалма түрдө жөнгө салуучу жабдык керек болууда. Баасы 200 000 доллардын тегерегинде. Учурда колдонуп жатканы эскирип, мөөнөтү бүтүп калган. Бул эскирди ужечи. Бул бизге уже бушный эски келген болчу. Эски аппарат келгенчи. Муну уже давно алмаштырыш керек болчу эми ага чама жок. Тетиги лампа эски. Вообще мунугу операционный, мындай операционный бир да жерде жок, мындай операционныйчы. Өткөндө эле жакында эле курап жазады тетиги аппараттычы. Көрдүңөрбү? Эски аппарат. Булар деген ошо тетиги биринчиси 89 жылы келген, 87 жылы келген. Экинчиси где-то 91 жылы келген. Анан экөөн кошуп туруп анан бир аппарат жасап коюшту анынчы. Жаңы аппарат жок. Бул операционныйларда болсо аппаратура жетишпейт бул жактачы. Бул жакта да эки операционный бар. Жетишпейт бул жак аппаратура. Аталган бөлүмдө жыл сайын 500 жакын операция жасалат. Былтыр пандемия шартында тубаса жүрөгүндө кемтиги бар 320 адамга операция кылынган. Эң арзаны 15 000 сом болсо, эң оору 99 000 сомго жасалат. Ал каражат кайра эле операция жасоо үчүн керектүү медициналык жабдыктарды алууга жумшалат. Ал эми бөлүмдү оңдоп түзөөгө акча жок. Бөлүм жетекчиси бейтапканага керектүү шарттарды түзүүнү суранып, өкмөткө бир канча жолу кайрылганын, бирок андан жыйынтык болбой жатканын айтууда. Рахат Жаныбекова, Акзат Чүлеев, НТС. Тазалык муниципалдык ишканасынын кызматкерлери үчүн жагымдуу жаңылык. Алардын маянасы 40% көтөрүлдү. Мындан тышкары өз ишин так жана өзгөчө берилүү менен аткаргандарга сыйакы катары айлыгына 30% кошулуп берилет. Буга Бишкек шаардык мэриясынын түзүмдөрүндөгү чыгымдарды кыскартуудан үнөмдөлгөн каражат жумшалат. Тазалыкчылардын маянасын көтөрүүгө кошумча 16 миллион сом керектелет экен. Белгилей кетсек, акыркы жолу жумушчулардын айлыгы 3 жыл мурда көтөрүлгөн. Ошондон бери кызматкерлердин орточо айлыгы 12500 сомду түзүп келген. Темага кененирээк Дүйшөн Шаршембеков токтолот. Жумуштун ордугу, маянанын аздыгына карабай, шаардыктар жылуу төшөктөн тура электе, тазалык муниципалдык ишканасынын кызматкерлери өзүнө бөлүнгөн аймактарын тазалоодо. Кесиптештери сыяктуу эле Замира Исабекованын жумушу таңкы саат 6:00 башталат. Алгач ишин Тыныстанов көчөсүнүн Киев менен Чүй проспектисинин ортосундагы бөлүгүн, жолдун эки жээгин шыпырат. Мындан тышкары арыктын ичиндеги жол жээктериндеги акыр чикирлерди терет. Бир аянтты тазалоодон жарытуулуу деле акча чыкпайт. Мындан улам Киев көчөсүнүн Эркиндик менен Тыныстановго чейинки бөлүгүн бөлдүртүп алган. Таңсаат жакшы, эрти менен келесиң 6:00. Жумушуңду 8:00 чейин шыпырып бүтөсүн, 8:00 10:00 чейин подбор кылып жүрө бересиң, 10:00 кетесиң. Өзүм эме жум калдыкмын, мындан иштеген эмесмин, айылда болчум. Анан шаарга келип калдым, биякка иштегениме 10 жыл болду. Жогорудагы эки чөлкөмдү тазалагандыгы үчүн каарманыбыз айына 10 000 сом алат. Жалгыз бой эне, шаарда кызы эки небереси менен батирде жашайт. Алган айлыгы турак жайдын ижара акысы, баскан турган, жеген ичкендеринен ашпайт. Жашоо турмуштун кыйындыгына карабай азыркы ишин жакшы көрөт. Ал тургай ушул кезге чейин жумуш алмаштырууну ойлонбоптур. Учурда Замира Исабекованы турак жай маселеси көп ойлонтот. Жалгыз кишинин айлыгы эчтекеге жарабайт. Кичине жашаган скваторга 5000 төлөйбүз, суусу, свети баары өзүм төлөйм. Ошонун кыйын болуп калат жаңыз бойго. Эми келечекте эмне план? Мен планым келечекте үйүм жок. Азыр ошону оюм ошол да, үйүм жок. Ошого үйгө жетсем деп
отырам. Бүгүнкү күндө тазалык ишканасынын кызматкерлеринин орточо айлыгы 12500 сомду түзөт. Эң төмөн маяна 4000 деп эсептелсе, жогоркусу 20000 сом. Акы бөлүнгөн аянттарга жараша төлөнүп берилет. Бишкек мэриясынын маалыматында жылына кала бюджетинен ишканага 500 миллион сомдун тегерегинде каражат бөлүнөт. Каралган акчанын көпчүлүк бөлүгү унааларды оңдоого жана кызматкерлер үчүн керектүү шаймандарды сатып алууга жумшалат экен. Ал эми маянаны көтөрүү боюнча баймабай айтылып, бирок ишке ашпай келген. Тазалыкчылардын эмгек акысы акыры көтөрүлө турган болду. Тагарагы ушул айдан баштап ишкананын бардык кызматкерлеринин маянасы 40% жогорулады. Мындан тышкары өз ишин так жана өзгөчө берилүү менен аткаргандарга айлыгынын үстүнө сыйакы катары 30% кошулуп берилет. Буга мэриянын түзүмдөрүндөгү чыгымдарды кыскартуудан үнөмдөлгөн каражат жумшалат. Маянаны жогорулатууга кошумча 16 миллион сом керектелет экен. 1 квадрат метр жерди булар 8 тыйындан шыпырат да, 1 квадрат жерди. Элестетип көрүңүздөр, 10 квадрат жерди шыпырганда араң 80 тыйын алып атасыз. 8 сом алыш үчүн канча, 800 сом алыш үчүн канча жер шыпырыш керек болот деген. Бул дагы аз чындыгында. Мындан да көп көтөрүүгө мүмкүн да, анткени себеби канчалык бага көп эле көтөргүбүз келет, бирок бюджетте каражаттын тартыштыгынан улам көтөрө албай келебиз да. Аталган мекемеде учурда 1500 адам эмгектенет. Анын 700 көчө шыпырат, 200 ашууну айдоочу. Тазалык ишканасынын кызматкерлеринин айлыгы акыркы жолу 2019 жылы көтөрүлгөн. Дүйшөн Шаршенбеков, Турган Ниязов, НТС. Улуттук баш кийимди даңазалаган улан кыздар, ак элечекчен апалар, ак калпакчан аталар. Бүгүн Ала Тоо аянтында ак калпак күнү белгиленип, улуттук кийимдердин парады уюштурулду. Майрамдык иш-чарага жогорку окуу жайдын студенттери, тайганын жетелеп кушун таптаган салбурунчулар дагы катышты. Иш-чаранын алкагында кол өнөрчүлөрдүн жарманкеси да болду. Ошондой эле манас айтылып, Комуздун коштоосунда акындар айтышып, салтанат эстрада ырчыларынын концерти менен уланды. Кечээки мамлекеттик туу жана эртеңки ак калпак күнүнө карата уюштурулган иш-чарага Дастан Жолдошев күбө болуп келди. Ак калпакчан аталар, ак элечек кийген энилер жана улуттук кийимдин түрлөрүн кийген улан кыздар бүгүнкү ак калпак жана желектин күнүн белгилөө дал ушундай салтанаттуу башталды. Ага театр артисттери жана жогорку окуу жайларынын студенттери да катышты. Майрамдык иш-чара Эркиндик бульварындагы Курманжан Датканын эстелигинин жанынан башталды. Ал жерге улуттук кийимдердин жарманкеси дагы уюштурулган. Каалоочулар ал жактан өзүнө жаккан ак калпак, ак элечек менен улуттук кийимдин түрлөрүн сатып алып жатышты. Майрамдык иш-чаранын экинчи бөлүгү борбордук Ала Тоо аянтында уланды. Ал жакка улуттук гвардиянын аскерлери узун туурасы бир нече метрге жеткен мамлекеттик тууну көтөрүп, артынан сакалын жайкалтып, ак калпагын кийген аталар, ага элечектен энилердин аянтка чейинки жөө жүрүшү болду. Ага удай эле байыркы кыргыз баатырларын эске салган жигиттер, үкү топу менен кыргыз көйнөгүн кийген кымчабел кыздар дагы салтанаттуу басып өтүштү. Жөө жүрүш Ала Тоо аянтынан жыйынтыкталып, салтанаттуу иш-чаранын расмий бөлүгүн маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Кайрат Иманалиев ачып, гимн ырдалды. Айыштан тигилген кийимин кийип, колунда калканы менен кылычын кармаган бул жоокерлер Бүбүсара Бешиналиева атындагы искусство институтунун 1-2 курстарынын студенттери. Ал эми тайганын ээрчитип бүркүтүн колуна кондурган аңчы мүнүшкөрлөр болсо, ак калпак күнүн белгилөө үчүн атайын Ысык Көл областынан бери келишкен. Алардын кийген кийимдери майрамдык иш-чаранын көркүнө көрк кошуп турду. Салбурун федерациясы, Ысык Көл областынан да келгендер бар, Чүйдөн, Бишкектен келгендер. Бүрк төрт бар, Ысык Көл областынан келди. Салбурун федерациясынын бүркүттөрү. Ушул калпагыбыз даңазала улуттук баалуулуктарыбызды сактаган адамдарбыз да. Калпак күнү деп бирде майрам уюштурулуп калыптыр. Ушул майрамга келип катышып калдык. Башкача сезимдер болуп, патриоттук сезимдер ойгонуп, бир кыргыз кандай кыргыздын мындай улуу экени билинип атат да, мына ушинтип ошону сезип атабыз, билип атабыз. Мындай толкундануу сезимдер болуп атат, патриоттук сезимдер ойгонуп атат. Тегизүүдөн катканда тегизүүдөн чөз
Майрамдык иш-чарага Жаңыл Мырза, Кыз Сайкалдын образдарын жаратып, жагармап жебени асынган кыздар дагы келген. Ошондой эле улуттук кийимди даңазалаган агалетче капалар дагы келгендерди майрам менен куттуктап батасын берип жатты. Айланайын балдарым, акылдуу болуңуз. Кыргыздын кийимин, мына кыргыздын агурагу, кыргыздын ырасмысын, кыргыздын даңкын көтөргөн. Дайым ак калпак кийип, кыргыздын улутун өйдөгү көтөрүп, айланайын. Жаштарга айтар акылыбыз. Энелердин, аталардын, биздин акылды үйрөнүп, эгери энелерден үйрөнгөн. Ошол өйдө отуруп, кыргыздын ырын-жырын, кыргыздын эмесин алып жүрсөңөр аябай жакшы болот балдарым. Анан кол, ак калпагын бийик топу, боз үйүм, ак элечек ыйык топу, анардын көрүнүшү дагы окшош. Кыргыздын улуулугун, сулуулугун мындан окуп. Арваңыздар агайын, ой алды менен баарыңа бүгүн амандашып алайын. Жыл сайын 5 мартта белгиленип келген Ак Калпак күнү быйыл эртеңки аба ырайына байланыштуу бүгүн өттү. Ошондой эле иш-чарада кече күнкү мамлекеттик туунун күнү дагы кошо белгиленди. Уюштуруучулардын айтымында мындай саамалыкты жыл сайын өткөрүп, салтка айлантуу планы бар. Ак Калпак күнү 5 март, Ак Калпак күнү жана улуттук кийимдер күнү деп кошулганда, ошо бири ошо 5 март болгондо эле Ак Калпакка болгон басым жасалып калат да. Мына ушул бүгүнкү күнкү иш-чаранын негизги максаты мындан ары 5 март Ак Калпак күнү жана улуттук кийимдердин күнү катары улуттук майрам болуп катары калыптанса деген тарзда өткөрдүк да. Негизги идея ушул баягы мыйзамда жазылып турат, бирок ишке ашпай баягы калпагыбызды кийип эле бүгүн майрамдашыбыз керек деген түшүнүккө жокко чыгарыш керек болду да. Ушул улуттук кийимдердин күнү катары дагы ушул күнгө кошулуп калсын дедик. Салтанаттуу иш-чаранын калган бөлүгү эстрада ырчыларынын концерти менен уланды. Келгендердин баардыгы көпкө чейин тарабай майрамдык иш-чарага күбө болуп турушту. Дастан Жолдошев, Акзат Тилеев, НТС. Бул күн мына ушундай окуялар менен коштолду. Ушул жана башка маалыматтар НТС Чекит KG сайтына, ошондой эле НТС-тин соцтармактардагы расмий баракчаларына дагы жарыяланат. Кайрадан амандыкта көрүшөлү.